Günlerden birinde bir padişah özünün vazirini çakırıp sen mağa iki adam dalıp gel. En güçtü cana en korkak adam dalıp gel dedi. Vaziri gö oylanı oturbay sırtka çıkıp bir ayalda jetelip alıp gelip alına oturgızıp baydı. Мен сени түшүнбөй калдым. Мен сага эң күчтүү жана эң алсыз болгон эки адамды алып кел десем, сен бир эле адамды алып келбедиңби? Десе, падышам, мен сизди түшүндүм. Түшүнгөн үчүн да туура жоопту бир эле аялды алып келдим. Анткени аял киши, алсыз деп ойлоп атканыңыз туура. Анткени аялы, жолдошу, бала чакалары, үй бүлөсү түгөл жанында турган кезде аялдан коркок адам жок. Göçüde bir nese şıvırt dese de hatası karap konukçu bir demke şıvırt de o da teşikte deyip kalat deyip. Eğer de joldosu jok bulup balası baldarı uygu gelmeye kalsa al ayaldan ayıp attığı insan kalmaya kalat. Al ayaldan güçtü insan kalmaya kalat. Üyü bülösü tügöl bolgon koçeyin. Gerek bosa joldosu düğünüden gözcümse de ayal başı menen alt erkekten güçtürük prezidentinin bardığın ayıp attığı cürük menen karay beret. Andıktan ayaldan ötkün güçtü insan, cana ayaldan ötkün alsız insan jok padışam degen eken. Andıktan en güçtüler, cana jakındarı janında bolgonda en korkoktor. Hoş gelip sizler. Seminarda baştayın. Özüңүздөрдү кене кармаңыздар, эркин кармаңыздар. Эми ушул эшиктин жанында тургандар да болсо, кичпейликке мунун ал жака келип алыңыздар же ошол жерден коридордон моунда келиңиздер, иши кылса жакындаңыздар да. Менин кыял чабытымды бузбаңыздар, кичпейликке суранам. Телефонуңуздарды үнсүз абалга алып коюңуздар. Видеого тартсаңыз деле мейли каршы эмесмин, сүрөткө тартсаңыз деле каршы эмесмин, диктофонго тартсаңыз деле каршы эмесмин. Эртең YouTube'ка чыгарып шерменден чыгарсаңыз да каршы эмесмин. Болгону семинарымда тынч отуруп бериңиз балдар. YouTube'ka çıkan videolardı başkalarda biz yönünde çıkarat bloggerler başka. Benim özüm ceke PR menajerim yok, ceke bir başka YouTube kanalım yok, başkam yok. Bırak YouTube'un aslında komentarlarda, men yönünde yazılan komentarlarda okuvayla bağlanmışlar. Men getim, nereyim, çarşam, ne olasın, okuvayla bağlanmışlar. Anlan göre, çın da bağlanmışlar. Ankeni, komentarını da karasan, tek yerde jamandap yazılıkan bol. Jamandap yazılıkan kişi benim seminarıma bir daha çıkan emez. Ошон үчүн эмне кыласын? Из глаз долой, из сердца вон деп коет орустарда. Көздөн алыс болгон көңүлдөн да алыс болуп калат экен. Ошон үчүн эмне? Анын көзүнөн алысмын мен, көңүлүнө да кире албайт экенбиз. Ошондуктан мен ага кыргыздын бир сөзү бар. Баарына жагайын десең, бирине да жакпайсың деген кеп бар да. Ошон үчүн бирине да жагабайсың, баарына жагам дей берсең чи, сизге жагайын, сизге жагайын, сизге жагайын деп жүрсөң өмүр эч кимге жакпай өлүп кетесиң. Ошон үчүн эмне кыласын? Өмүрүңдө эң болбогондо өзүңдүн жакындарыңа жаккан аракет кыл болду. Мен 6 миллион элге жакканга талпынып ар бирине аракет кыла албайм. Ошон үчүн мен муну колдогум келбейт да. Кайрда жүрөт дагы бирөө. Өчүрүлө салайын болду керек. Мен угузам. Мен силерге окшоп назик сүйлөбөйм мен. Даярсыңарбы? Анда баштадым. Ар бириңиздерден суранам. Жагынуунун этабы бар. Эң биринчи жагынуу жараткандын өзүнө болсун. Эң биринчи жагынуу жараткандын өзүнө. Аллах Таала сизди жагып атканынын себебин билгиңиз келеби? Анда кылып аткан ишиңизде ийгилик болуп атса, анда демек Аллахка жагып атыпсыз. Ал ийгилик ибадат менен коштолуп аткан болсо гана. Түшүнөр болдубу? Аллах Тааланын буйруктарын аткаруу менен болуп аткан болсо гана. Ар бир өмүрдө өсүү бийикке чыгуу болот, бийиктен түшүү этабы болот. Өмүрдө адам пендесинде күчкө толгон пиги болот, андан түшүү этабы болот. Байлык да ошондой, бийигине жеткен учур болот, анан түшүү этабы болот. Билим да ошондой, илим да ошондой, бийикке чыккан этабы болот, анан түшүү коркунучу да болот. Түшпөй калат кимдер алган илимине такыбалуу болуп жашагандар гана. Эгер де илимине, ибадаты менен, илимине, амалы менен жашабай калгандар, алар ылдыйга түшүп кетет. Кудай сактасын. Кече менмин деген агайың, устазың бүгүн элдин ичинде шермендеш чыгып жүрөт. Эмнеден? Такыбасында, башкасында болбогонун айынан түшүп кетет.
Аллах сактасын. Антан Алла Таала ар бирибиздин зээнибизди ач кылсын, эки дүйнөгө пайдалуу илимдүү кылсын жана жаныбызды жаннатка ылайыктуу иш кылмайынча албасын баарыбызды иншалла. Амин. Экранда менин проблемам эмес деп жазып койдум. Кээ бир көйгөйлөрдү санап өтөм, кээ бир көйгөйлөргө токтолуп өтөм. Менин проблемам эмес, бекер эле келиптин, каяктан эми сен да бас десең келе бериптин да деп бири бириңди күнөөлөбө. Билем мен, андай экранга көңүл бурмас. Күндөрдүн биринде бир кишинин короосуна чычкан басып кетет. Басып кеткен чычкандан адам кутулуу максатында короонун бир четине капкан коюп коет. Азыркы чычкандар акылдуу, алар күндө капканды айланып жүрөт. Айлана берип тиги чычкан зеригет да, чарчайт да, бир күн короодогу короско келет. Короз ай, муну капканды алып койбойлу, баарыбызга тоскоолдук кылып атат. Качангача айланабыз? Десе короз айткан экен, менин проблемам эмес, башымды оорутпа, бар өзүңдүкү өзүң чечип ал деди. Ошентип айланып жүрүп короодогу койго келет, кой да ошентип жооп берет. Уйга келет, уй да ошентип жооп берет. Ошентип баардыгы айлана бере, акыры күндөрдүн биринде бир жылан куйругу менен чыгып калат. Жыландын буту жок, тигини түртүп чыгарып бергидей. Короодо капкан менен ары бери буйталап отуруп, короого чыккан кожоюндун аялын бутунан чагып алат экен. Акыры аялынын бакырган үн уккан жолдошу келип, аялын больницага барып ооруга караттырат, дабалаттырат, бир апта, бир ай. Акыры доктур айтат: биз жетеринче карадык, эми алып чыгып кете бериңиз. Бирок сизден сураныч, күндө укол капельница ала берип, аялыңыздын аш казаны бир аз алсызыраак, үйгө барса мүмкүн болсо жеңилирээк тамак бериңиз, мүмкүн болсо тобук шорпо бериңиз дейт. Үйгө келген кожоюн келер замат муну тобук союп берет. Баланчанын аялы ооруканадан чыгыптыр, жүргүлө кабар алалы деп коло коңшу дос тууганынын баардыгы келсе, кой эме, элдин баары келип атат, мына койду союп, кичине кудай өткөрүп коеюн деп койду союп берди. Денедеги уу толук тарабаптыр, күндөрдүн биринде аял көз жумганга туура келди. Ал эми кара ашына мына уйду союп бергенге туура келди. Бирок маселенин кызык жери, проблема меники эмес деген ушул үчөө болчу. Проблема меники эмес деген ушул үчөө болчу, бирок проблема меники деген чычкан эми кече тирүү жүрөт. Урматтуулар, мен буну атайын айтып атам. Кээ бир маселелерде проблема меники эмес дебеңиз. Каяктан да айтып атат башка дебеңиз. Бул проблема бүгүн сиздики эмес болсо дагы, эртең мунун жыйынтыгы, зыяны сизге тийбесе сизден кийинки муунуңузга тийип калуу коркунучу бар. Ошондуктан бисмилла, кээ бир көйгөйлөргө хай деп көңүл сыртынан карап койбоңуздар иншалла. Бисмилла. Андай болсо, сүрөттөр менен бир саякат кылайын. Англис тилинде warming up деген сөз бар. To warm it up. Warm up. Тагырагы ойготуп алуу, бир силкип алуу, бир бери жака концентрацияны буруп алуу деген мааниде келет. I want just to warming up you girls and mothers. You are welcome to my lecture. Саламатсыздарбы, кош келдиңиздер. Мен сүрөттөр менен сиздерди бир аз ойготуп алып, кыял чабыт концентрацияңызды бир жерге чогултуп алгым келди. Анткени араңыздарда кээ бирлери бар, кыялында Индияда пил минип жүрөт. Баяка келгиле. Даярсыздарбы? Пилден түшкүлө келгиле бияка. Урматтуулар. Мусулмандын мусулман үстүндө 5 акысы бар. Ошол 5 акынын бирөөсү да саламга алык алуу. Кимдир бир ассаламу алейкум десе, ва алейкум ассалам дешке акысына кирип калабыз эгерде айтпасак. Милдеттүүбүз. Дал ошол 5 акылардын биринчиси да саламга алык алуудар. Кийинкиси да оорулууну зыярат кылуу, чакырган жерге баруу, ал эми андан кийинкиси жаназа, маркумдун жаназасын окуп коюу, дагы бирөөсү ким айтат? Чүч көргөнгө ярхамакалла сак болду. Урматтуулар, демек да ошол 5 милдеттин бири катары чакырганга жооп катары келдик биз. Бирок шундай бир улуу сөз бар аталарыбызда: жакшы көргөн адамымдын суранычы буйрук менен барабар деп коет бизде. Ошондуктан эмне кылыңыздар? Жакын адамыңыздар суранса, буйруктай кабыл алып, кыздар айрыкча элбек болгула, эптүү болгула. Анткени азыркы энелер эптүү келинди жакшы көрөт, эстүү келинди жакшы көрөт, септүүсүн эмес. Сепке келген төшөгүңдү башыңа үйүп чыгарып койдуң ага. Ошон үчүн эптүү болгула, эстүү болгула. Мен семинарды баштадым. Бирин көрүп пикир кыл, бирини көрүп шүкүр кыл. Кээ бир сүрөттөр жан дүйнөңүздү кейитиши мүмкүн.
Ошон үчүн ачууда болсо көрсөткөнгө мажбурмун, анткени сиз бул сүрөттү көрмөйүнчө өзүңүздү өзүңүз жемелеп, неге мен шундаймын, жашоодон тоюп кеттим, эй вообще кыйналып кеттим деп жашап атабыз кээ бирлерибиз. Алсаңыз аман туруп шүгүр келтире албай атабыз. Ошонтун ошон үчүн кээ бир сүрөттөргө мына аны эмнеге чыгарды экен деп мага жаман көрбөңүздөр. Эда, алыстап алам канттың экен. Энелерибиз кайсы абалда болбосун, биз бүгүн кычырап жүрүшүбүз мүмкүн. Айрыкча студент кыздар барсыздар. Окууда жүрөбүз, башка да жүрөбүз, бирок айылдагы апаларыбыз ушул абалда. Алыста балам канттың экен сүрөтүнөн. Менин апам деп тарткылагандар картайганда сенин апаң деп түрткүлөп калбасын. Аллах өзү сактасын. Урматтуулар. Апаңыздар урушкан болсо капа болбогула. Апаң бар экен урушуп атат, Кудайга шүгүр. Апаң урушпасын десең, апаңдын көңүлүн ал болду. Сүйүндөр. Бизде бала кезибизде айылда Өзбекстанда чоңойдум мен. Бизде бала кезибизде ат араба менен аттар деп коёт эле. Аттарда бүт нерсе сатып келет эле. Элайлары кел, файлары кел деп бакырып келет эле. Элайлары кел деген элек ап келдим деп, пфак деген шарап келдим. Элайлары кел, файлары кел деп бүт нерсени ап келет. Ушундай чуркайсын, мороженосу бар, башкасы бар, чуркайсындагы оо мороженосу сатып келгенин угуп калсаң ушундай. Апама эркелеп баягы башкалардын балдарына окшоп мына берең деп жертеп келе ыйлабайт элем. Жөн эле тиги мороженочуну токтотуп коюп туруп туруң азыр деп ушундай үйгө кирем да апа 10 киши морожено аласыңарбы дейт эмне деп коеюн дейм мен. Десем чокуң мә деп бар мен. Эркелеп коюнуна кире бер. Апаң сени урушкан менен сени мени адам болсун деп урушат. Эч качан апага тарын багыла. Айрыкча кыздар бир нерсени айтайын. Намаз оку. Орозоңду тут, зекетиңди бер, ажылыңа бар, эмне кылсаң кыл. Муну Аллах кабыл кылыш кылбаш Аллахтын колунда. Бирок шунча нерсенин жанында ата энеңдин дуасын ал, жаннатка кириштин эң оңой жолунун бири турат. Ата эненин дуасын алып, ата энени ыраазы кылып жаннатка киришин эң оңой жолу бар экен. Ата энени какшатып коюп, таштап коюп, өзүнчө Аллах берген мон момун болуп жүргөндөр толтура. Сонолто. Бейишке киришин эң оңой жолу турган кезде эмне өзүңөрдү кыйнап атасыңар? Мынаңды кыл. Муну кабыл болуш болбосо Аллахтан турат. Бирок муну кылуу менен бирге эң оңой жол мына турган кезде атаң менен апаңдын дуасын, ыраасын ал дагы бейишке киришин эң оңой жолу ошол жерде ыраасын алып. Анткени атам тирүү болгондо, апам тирүү болгондо мындат элем дегендер толтура. Ошон үчүн ата энеңер барбы семинардан чыгарыңар менен ата энеңер жакын болсо зыярат кылгыла, алыс болсо телефон менен зыярат кылгыла. Эгерде ата энеңер жок болсо ата энеңдин артында калган бир туугандар менен катташкыла. Бекем болгон. Пайгамбарыбыз алейхиссаламда кутбага чыгып аткан кезде 3 жолу амин деди. Сахабалар таң калды. Эмне үчүн 3 жолу амин дедиңиз? Мен кутбага чыккан кезде Жабраил алейхиссалам келип дуа кылды. Мен да дуаң кабыл болсун амин дедим. 3 жолу дуанын бирөөсү дагы ата энеси бар туруп, ата энесин ыраазы кылып жаннатка кирип кете албаган адам болсо мурду жерге ишкалансын деди. Мен да амин, ошондой болсун деп салдым деди. Түшүнүп алдыңарбы? Демек ата эне өтө маанилүү турат. Ошондуктан ата эненин дуасын алып калууга чамданыңыздар, аракет кылыңыздар, чуркаңыздар. Кыргызстандын келечеги жаштардын колундабы же мастардын колундабы деп койдум. Жайлаптымбы? Урматтуу коом, мына ушул баланын ушундай болуп тарбияланышында эне деген чоң мектептин жаракасы бар ошон үчүн. Энелер, балдарды күнөөлөбөгүлө. Эне деген мектептин жаракасы бар ошон үчүн. Энелер, өтө кылдат болгула. Сиз менен биз өзүбүз эски аталардын, апалардын айырмасы кандай айтайынбы? Эски аталарыбыз өзүнө аял издеген эмес. Төрөлө турган балдарына апа издеген. Эски апаларыбыз өзүнө күйөө издеген эмес. Төрөй турган балдарына ата издеген. Мына разница каякта болот. Ошондуктан азыркы жаш келиндердин бардыгына суранам, кыздардын бардыгына суранам, турмуш кура элек бойдоктордун бардыгына суранам. Ай, сүйөт экен тие берем деп ойлобогула. Эртең турмуш башка, жомок башка ал, сказка башка ал, ак ат минген тиги султан башка алар, башка ал.
Ошондон эмне кылгыла илим, билим, адеп, ахлак. Бу өтө маанилүү. Ошондон кенездер көңүл бургула. Эне деген мектеп. Кыргызда бир сөз бар. Энеси жакшынын балдарынын баары жакшы, атасы жакшынын балдарынын бири жакшы дейт. Баары жакшы эмес бирок. Энеси жакшынын балдарынын баары жакшы, атасы жакшынын балдарынын бири жакшы. Көрдүңүзбү эненин жакшылыгы? Бирок ушул макалдын тескери тарабы бар. Энеси жамандын балдарынын баары жаман, атасы жамандын балдарынын бири эле жаман. Түшүнүп алдыңарбы? Баары жаман болбойт. Демек эне деген чоң мектеп. Жөнөкөй бир мисал. Балдарыңызды алла алла деп тербетесиз. Керек болсо алдейдин тарыхы Аллага барып такалат. Эскиден энелерибиз балдарын термет аткан кезде Аллах тааланын 99 атын айтып, Я Жамиль, Я Аллах, Я Кариб, Я Аллах, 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 Аллах деп тербеткен. Баласын эмиссе дарат менен эмискен. Көрдүңүз энелердин арылуу кайда калды? Мына ушул жерде болчу. Биз аны алла алла, алла деген сөздүн мааниси каяктан келип атканын унутуп койдук. Дословно которуп берсе, мааниси көңүлдө. Керек болсо маданият деген сөздүн өзөгү Мадинага барып такалат. Ошондон эмне кыласыз? Демек ар бир сөздө, ар бир сөздө чоң бир маани мазмун жатат. Энелер, мынаундай балдардын коомдо пайда болгонунун себеби энелердин эне мектебинин тагырагы апалык улуу милдетти аткарып аткандагы алсыздыгынын айынан болуп атат. Бир эле аталарга күнөөлөбөңүздөр. Энелер, өтө маанилүү. Баалуулук ар кимди ар түрдүү. Кимдир акчаны, кимдир бала бакчаны баалайт. Урматтуу энелер, урматтуу жеңелер, урматтуу кыздар, болочок энелер. Акча менен баалабаңыздар. Бир аздан кийин мен семинарымда бул акча тууралуу токтолом. Бирок эч качан эч кимди акча менен баалабаңыздар. Сыртта короодо сатып алып аткан бакты, көчөттү жалбырак үчүн албайбыз. Бере турган мөмөсү үчүн сатып алабыз. Алма багын бир көчөттү сатып алып атканда анын жалбырагы кооз экенде сатып албайбыз. Анын бере турган мөмөсү үчүн сатып алабыз. Мына ул гүлдү дагы кооздук үчүн алып аткан жерибиз жок. Мунун бере турган жыпар жыты үчүн алып атабыз. Жалбырак үчүн алган жерибиз жок. Дегеним, эч качан эч кайсы адамды жалтырап турган кийим үчүн баалабаңыз. Анын илими менен баалаңыз. Кийими менен эмес, билими менен. Урматтуулар, мына ул жашоонун гүлү мына ушул. Кытай чыгарды. Чотки, кооз, сонун көрүлөт. Аябай сонун. Бирок не жит бар, не башка бар, не бир өрттө бирсең керек болсо зыяны сага тиет өзүң өлүп каласың. Бул жашоонун напсинин каалоосу да куду ошондой. Бул жашоонун напсинин каалоосу да куду ошондой. Кооз көрүнгөн алдамчы нерселер менен алданып жүрө беребиз. Ошон үчүн келиңиздер, мынаундай алдамчы нерселерге алданбаңыз. Аллахтан корккон инсандар акырет үчүн даярданган иншалла. Бисмилла. Абалыңа шүгүр келтире алган адам гана бактылуу. Хадис. Ким бактылуу? Пайгамбар алейхиссалам сураган кезде сахабалар, миллионер адам бактылуу, мындай адам бактылуу. Жок. Абалына шүгүр келтире алган адам гана бактылуу деди. Башка адам эмес. Ишенесизби? Гилтеген особняк үйлөрдүн жанынан өтүп барады. Ичи ызычуу. Урушуп аткан. Жөнөкөй бир кепеде жашап аткан инсандын үйүнө кирип барсаң бактылуу жашап атат. Бакыт байлык эмес, бакыт үй эмес, бакыт особняк вилла эмес. Абалыңа шүгүр келтир болду. Кечегинде мен 3-чү декабрь күнү жанагы эл аралык майыптар күнү майрамында Алайда кызмат кылып калдым. Ошол жерде атайын оператор менен ар бири менен тарттырдым адамды. Майыптар отурат, бүт кызматкерлер. Мен аларды майып дегенден тартынам. Алар майып эмес. Бирөөсү кулак укпайт экен, бирөөсү таягына таянып, бирөөсү буту баспайт, бирөө мындай экен. Алар майып эмес. Чыныгы майып ким айтайынбы? Кече анай жерге жалаңач чыгып алгандар майып. Алар эмес бирок. Ошолор майып. Мен тиги майып мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды эмне кылдым? Отургузуп алып туруп, кана кимиң муну хадисти айттым да, араңарда барбы? Мен бактылуумун деп айта ала турган адам барбы? Чык бияка десем, байкуштар тизилип кетти тиги жерге батпай. Мошо абалы менен келди дагы микрофонду алып камераны карда мен бактылуумун, Аллахка шүгүрлөр болсун деп айтты. Ана жерде алсан аман турган адамдар ыйлап жиберди. Урматтуулар, бактылуусуңарбы? Анда бактылуудай жүргүлө.
урматтуу аял заты. Балдарыңардын бактылуу болсун каалайсыңарбы? Унутпагыла. Өзүңөр бактылуу болмоюнча эч качан балдарыңар бактылуу болбойт. Эч качан. Өзүңөрдү бактылуу сезгиле. Мен бактысы болсом мейли, şu балам болсо болду деп өзүңдү шулап алың менен балам бактылуу болот деп ойлобогула. Өзүңөр бактылуу болмоюнча балдарыңар бактылуу болбойт. Өзүңүз бактылуу болу биринчи. Өзүңдүн абалың бактысыздык учурду пайда кылып атабы, анда ошол маселелерди чечкенге аракет кылыңыздар. Күйөөңүздү тийип алган болсоңуз жаман көрөрбөңүз. Аллах Таала сизге жаман көрсөткөн нерсенин астында жакшылыкты жашырып койгон. Жакшы көрүң аны. Сыйлаңыз. Атасы дең бүгүн барып чочуп кетсин деген эмне ойлоп койдуң? Түштүкпөй, түшпөй. Ошондон келиңиз. Şu нерсеге үйрөтүңүз. Бисмилла. İç çek sayın. Senin baldarın bunun barına cevap verdi. Mınal balanın uçunday bol törölüşüne özünün günösü yok hiç kaçan. İçip çekip sayıngan atamenin apanın günösü var. Oşun için eneler, sonanam, karanızlar özünüzlerdi. Caşom caman de ökün gönsem bilen. Biz bilek, al Afrika'da uçunday avalda yaşatkanlar var. Kudayga şükür biz mi? Kudayga şükür zamanda yaşatavuz. Baypak camal bagan zamanda yaşatavuz. Bizim baldarımız hazır. Tankanın oğunan ününün, bombanın ününün çoçup kete oygon atkan yeri yok. Oygonsa azandın ününün oygon atat. Meçitke yakın yerler. Bu oldu. Başka yok. Oşundan gelinizler. Kudayga şükür zamanda yaşatavuz bu. Anda uşul şükür şükür aksın böyle. Hareket kılalım. Kudayga şükür deyle. Тиштери курт жырткычтында өз баласына зыяны тийбейт. Мына арстан баласын жеп аткан жери жок. Уясынан алыс кеткен үчүн көтөрүп келатат. Бирок баласына зыянын берген кишини биз жырткыч деп айтабыз. Жок, жырткыч да андай эмес. Айбан да андай эмес. Андай эмес. Сени эч ким атеңиңдей сүйгөн эмес. Болгону сен аны кеч байкайсың. Урматтуулар, атеңинин кадрын кеч байкайсың. Өткөндө бир энелерге семинар берип атканда айттым эле. Bir kelin atenesi yok jetim ösüptür. Oso kelin de alıptır dağı. Kelindin en çok öksük okkan sözü jetim degen sözü kayın jurtundan okatken. Elin oturup kulayın jetim. Ber jetim degen olasın da ber bas bir aka. Deydikken baykuş öksüy degen. Anan emne kıldım. Tek eneler de aldım dağı. Seminarda ettim. Urmattı o eneler. Bay çoğayıp kalgan kayın eneler. Sizin eniniz var mı özünüzün? Yok. Apanız var mı? Yok. Atanız var mı? Yok. Ama sen de jetim ekensin o. Ne olasın anan jetim de? Açık aytayın. Ne olsa bolsun, birok ana kelin özünün üyünün çıkıp kelatkanda bilegin türünüp barayını şu kayınenem sazayın berem deyip gelgen emes. Şunu oldu ama. Kelin de birinin amanat. Unutmanızdır. Kelinde kızın dayı koltuğuna girit albagan kaynenenin özünde problem var. Bunu da unutmanızlar. Eneler, kelin de bir ön amanat. Bu kadar hitap olmuşlar. O selle uçurda kelinler unutmanızlar. Ayal kişi güyüsü razı bulmayınca cennetka gir albaydı. Erkek kişi atenesi razı bulmayınca cennetka gir albaydı. Kara şariattın mı zamanı? Kan da birbirine çevirdik benim baş edin. Bizden abur tezkerince Atene balasına canlat, bala katına canlım kaldı. Şunday zamanı get paradamız. Şunday caşpalılar çıktı. Uğu otursan şunday deydi. Atam ayte veret. Bari bir apamın aytkanın kılavuzda uçat. Şunday zaman geldik. O zaman kelindir. Kıyrattım demenizdir. Kol ustam baleket gelmeydi açığa aytayın. Бактылуу болсун эң оңой жолу. Күйөөгө чыккан келиндер уккула. Бактылуу жашайм десеңер эң оңой жолучу. Эриңди тарбиялап өстүргөн энеңдин, тагыраагы кайын энеңдин колтугуна кирип ачар бачар болуп кет, сени сүйбөгөн эркектин көзү көр экен деп айтам ошондо. Эй, сен кайын энеңди колтуна берип, апа анаңызга бир бала деп койсоңуз деп, а жашай бересиң. Сонун бу сонун да, эй. Ушу мен келин болгондо бумаш, деме? Айтор ушундай. Келиндер, бактылуу жашагыла өзүңөр. Өзүңөр бактылуу болмоюнча балдарыңар бактылуу болбойт. Ал эми силер бактылуу болуусуну эң оңой структурасы ушул. Эриңдин энесин, атасын сыйла, койуна кирип кет. Сенден өткөн бактылуу адам жок. Тура эне, жайладым а? Эң тура айттым. Ша. Кеттим анда. Бир кезде ушул калемди белеке берсе кубанган элең. Бүгүн сага калем берейинби кубанбайсың. Эй, бүгүн шүгүр келтире албай калды. Бүгүн могу топук жокму? Жан дүйнөң ток жашабай калды. Кудайга. Калем берсе сүйүнбөй калдык биз.
Бүгүн бизди сүйүнтүш үчүн бир машина Honda Fit сатып алып өткөргө анан сүйүнөбүз. Ага чи жөнөкөй нерсеге сүйүнбөй атабыз. Сүйүнгүлө, ыраазы болуп жашала. Илгери биз кичинекей нерсеге жарым жыл сүйүнөт элек. Азыр биз болсо чоң нерсеге жарым саат сүйүнбөй атабыз керек болсо. Жарым жыл сүйүнөт элек. Ошондуктан урматтуу жаштар, сүйүнүп жашагыла. Ыраазы болуп жашагыла. Жашоодон рахат алышты өзүңөрдөн өзүңөр баштагыла. Акча сени өлүмдөн куткара албайт. Бүт нерсени акча чечет деп ойлобоңуздар. Апа, эмнеге мени капа кылып атасыз? Сигарет чеккен кыздар. Биз машина айдаган аялдарды көрсөк таң калат элек. Ал эми аялдар сигарет чегет деген нерсе оюзга келбеген эле ал кездечи. Азыр машина нормалдуу көрүнүш, бирок сигарет чеги, арак ичип, кальян башкасы менен отурат. Мас деген. Караңыз. 100 000 сомго күйөөсүн сатып берген аялдын окуясын уктум. Элестет. Аялы акча иштеп, бизнесмен көп иштеп жүрөт, бүт эгиз балдарын башкасын үйдө карап күйөөсү турат. Бир күн бизнесмен менен жүрөт, тиги аял курбулар менен отурган кезде күйөөсү ошол моментте жүк көтөрүп келип калат. Аял киши эмне иши отуруп, аяч телебиз менен отурсун деп келди, отурат. Анан ушундай сөздөн сөз чыгып кетип, мастыктын айынан эмне кылды? Шудай эрби иштебегенден кийин деп. Берки ортагы да сатасың мага десе сатам дейт да. Канчага десе 100 000 сатам. Берки ортагы да көгөргөн экен, сумкасынан 100 000 алалдан ташап коюп туруп, эрин жетелеп чыгып кетти. 100 000. Ошол окуядан кийин, бул болгон окуянын бири урматтуулар. Урматтуу аялдар, дүйнөнү тапсаң дагы бир тиенге татып айтайт коюп. Күйөөңдүн уруксаты менен иштесең иште болбосочу аялсың бе? Мен иштеп акча таап чарчап кеттим эй. Аял болгомдо төрөп коюп эле анан алып келген иште ичип жүрө бермекмин ачык айтайын эй. Ушунчалык сонун укуңар бар, пайдаланып алчу. Эмне кылаң өзүңөрдү кыйнайсыңар дейм да. Дагы чыгып төшүңдү чийип эмне кыласың? Аялдар укугу бар. Ислам дининен бөлөк бир да динде аялдарды мынчалык коргогон эмес. Аялдардын укугун бир гана ислам дини сактаган. Башка динден биринде жок. Бүгүнкү башка өзүмдүн денем өзүм билем дегендер. Өзүңдүн денең өзүң бе? Атаң кулак акмак. Ондо өзүңдүн көңүң да өзүңдүкү жеп ал болбосо. Урматтуу аялдар, көзүңөрдү ачкыла, андай эмес. Ислам дининен бөлөк эч бир жерге бар, бир жерден акыйкат таппайсыңар. Ошондон ислам дининдеги жеңилдикти өзүңөргө оордук сезбегиле. Кээде биз маселенин арчагын карабайбыз. Сениби тынчкан дейбиз. Биз муну жерди деле карайбыз. Тынчкан эмес бул, аюу болчу да. Муну жерди деле карайбыз болду. Бүгүнкү күндү карайбыз болду. Сабырдуу болгула. Бир эжеке сугмага айтат да. Менин дейт, Идрис Бакей дейт. Угутам. Күйөөгө чыккан эжеке. Менин эки өзүмдүн жеке өзүмдүн эрежем бар дейт. Ошо эки эрежесин сиздерге айтайын. Биринчи, күйөөм менен урушуп кетебиз, айтышып кетебиз дейт. Ар бир үй бүлөдө боло турган нерсе бул. Күйөөм айтышканда мага урушуп, сөгүп атат, урушуп атат, мен жооп бербейм. Биринчи эрежем ошол моментте эртең айтам деп чыгып кетип калам. Болду. Эртең баланып эсимен чыгып калат дейт. Ошол моментте айтышсам билем, бир коет, мен билем аны дейт да. Эртең айтам мен сиз деп туруп, ушундай кетип калат. Болду дейт. Эртеси күн келип кандай айтып атат, баягы жок, уруш жок болду. Эртең айтам кетип калам болду. Болду, сонун. Экинчи эрежем. Күйөөм келет, меймандар келип, кана тамак десе, азыр 2 мүнөт дейм да, ашым эми. 22 мүнөтте тамак пишет, аны да билем, зато 2 мүнөт деп койгон болду. 2 мүнөт. Эреже сонун. Азыр 2 мүнөт тура туруңуздар. Аны да жылмайып, 2 мүнөт тура туруңуздар. Болду. Жылмайып тур, кабагыңдан кар жаап. Уу берсең да жылмайып берчи адамга окшоп. Келиндер, бул өтө маанилүү. Музурайып турсаң, ким сага келгиси келсин? Келиндер ушундай үйгө келген конокту бездирип коюш келиндин колунда. Ата эркекшинин колунда эмес. Ушундай келаткан конок, ушундай тамак чайнай таап келтирип, конок жанында мынтип эле коюп койсоң болду же, бүттү, экинчи келбейт ана конок. Элестет, мына мынтип эле коюп койсоң болду, келбейт ана конок, бүттү. Коноктун көз алдынча балдарың да урушпаган. Жана турбайсың, эмне кылып атасың деген сөз. Же аналарым кетпеди, отурат мага окшоп деген эле сөз. Айырма жок. Ошон үчүн да жакшы аял көңүлүңдү шат кылат, жаман аял тууганыңды жат кылат. Үйдүн куту силерде кыздар. Бардык нерсе үйдүн куту, берекеси силерде. Ошон үчүн аял киши үйүңдө
Nur bol. Nur bol jaynap tur. Erkek kişi saga sırtta kul bol işte beret. Bugün ajrashuulardan kaysı bir dengelde sebebin aytayım ben. Ayaldar. %99% ayaldar, ayaldar üçün jasanasıñar. Erkek üçün jasanbaysıñar sizler. Ayaldar üçün jasanasıñar. Toyga barsak da munu murdağı toyga kiygen jaŋ alış kerek. Kim körüp kalgan? Ayaldar körüp kalgan. Biz erkeklerge bari toyda kasimen jürörüz biz. Özüz üylünde üylöngöndö kasimen jürörüz. Ayaldar %99% ayaldar üçün jasanat. Açık aydayın. O sülle uçurda, ayaldar. Üydün kutu berekesi sizler dedim. Ajrashuunun sebebi de usul yerde. Ayaldar, birinci erece unutmanızlar. Özündün güyöğündü cumuşka git baratkanda turup uzatıp, cumuştan gelgende ordundan turup tosu alıştı yürüngüle. Ekinci erece, özündün güyöğün uyga gelatkanda günde bir ele joldoşundun özün uyga meyman gelatat degende sezinmenin tosu yürüngüle. Meyman gel atat degende üydü tazalaysılar go. Kudosunda üydü tazalaganda ele. Güyöm gel atat de üydü tazalap. Güyöm gel atat. Atan gel atat. Atan gel atat. Ana sonday bir süyünü menin tosu alğına. Kud hazır jaspalar. Ayaz ata degende atası. Ana sonday tosu alı. Yürün gülü. Eğer de uşu mamileni kılıp dursan. Liboy erkek eşikten batırak ayalma varayın deyip şaşık gülü. La batırak. Keler zaman eşit açı. Kayakta cüre saat kançan niye yazı. Ana erkek. Gelgis gelmeyi duygu açı aydayın. Osun üçün ayaldar, bardığı sizlerde, bardığı sizlerde. Urmattı ayaldar. Men erkekler üçün adilen, bu başka sabah berem. Bırak ayaldar üçün ayaldara değişeli canlar ayıt otam. Bilem erkeklerin de toltura günleri var. Bırak ayaldar özgüce. Erkekler ki bari mal pen bosa da cesey verir tigilerç. Erkekler bari bırak. Bırak ayal gisi akılsız bosa. Al cesey almadı. Bir teyip çıkarıp koyat senin araka. Çin aytayın. Bir teyip çıkarıp koyat. Kelgencerine çok oldu aytıp koyat araka. Ayal kişi akıllı bolsun. Ayal kişi erkekte ne kese güçlü olsun gerek bosa. Güçlü degende can dünyanın ruhani taraftan güçlü olsun. Ey ayal kişi, kişinekeyi gezinde kimdir üç kız, iki kız, bir kızsa, meyli bir kız bosa da tarbiyala östürse, imandı kılıp, adev ahlaklı kılıp güyüge uzatsa, o sol atene cennatka gerek. Demek, kız bala, kız gezinde atenesinin cennatı, Peygamber Aleyhisselam hadisinde ne dedi? Üylün gülü imanın ardın carımın toltakla dedi. Demek ayal bulgunda güyüsünün imanının carımı beyiş enelerdin taman aslında dedi. Apa olgunda gün cennet tamanında. Kanday sonuna karaçay. Kız gezinde, kişikey gezinde Atenesinin cenneti. Güyüge çıkkanda güyüsünün imanının carımın toluktadı. Alemi özü apa olgunda tamanında beyiş var. Ya kanday sonu ney? Şularda okanda sahabalar ayal bolup gelip ketken. Çene. Erkeklerge aytkaç erkeklerge kanday hadis bar şunun? Bar mı şunun? Jok munday nerse. Antan ayallar en sonu mümkünçülük bar eken anı koldan kaçırbagala. Koldanla paydalangala şunu. İnşallah. En oŋoy jolu. Üydö siler şunda kırgızdın bir makal var. Jattap algala ar bir ayal. Meñe jattap jürüŋü ornatıp al. Jakşı ayal Borondogu bozuy bolot, jaman ayal bozuydogu boron bolot. Gördüng be? Jakşı ayal borondogu bozuy bolot, jaman ayal bozuydogu boron bolot deydi. Gördüng be? Bozuyun içinde boron bolbogala. Bir aksakal eşikte suukta tursa, "Ya ata üyge girbeyiz be?" dese, boronda suuktan ne var? Girin üyge." dese ata aytkan eken, balam. Eşikteki boroğunga karaganda üydögü boroğun katı bolup atat degen. Osen şunda ay kızlar, üydögü boroğun bolup oğla. Teskerisince boroğundogu tınç üy bolup oğla. Bul ötö manyr. Alar dele bir urtam araktan başlaşkan. Mına. Adamdagı kızıguu sezimi soğuk iştin atası bolsa günöy iştin apası bolot. Sen kızıkkanın üçün Kur'an alıp okuyusun. Kızıkkanın için bir içip görüyünce de içip görüyorsun. Ekontin kızıkkandan başlagansın. O son için bir yol olsa da kıl bağla. Bir yol çeyip görüm. Bir yol şipresmeni sahip görüm. Bir yol velsika çık görüm. Bir yol öp görüm. Barda bir yoldan başlagan. Bandık neyse bir yoldan başlagan. Bir yol olsa da kıl bağınızlar. Oğuzuna algan tamak tüz ele aş kazanga barat eken. Gözün menen görgün, kulağın menen ukkan nerseler de tüz ele jürüğünü imanına barat. Tüz ele. O son tanemle kılalı, etiyat kılalı. Öte etiyat bol kılalı.
Буга өтө маани бериңиздер. Урматтуулар, кызыгуу сезимиңиздерди туура жака пайдалангыла. Кызыгуу сезими, бардыбыз кызыгабыз. Бирок туура жака. Бактылуу жашооңдун ар мүнөтүн баалай бил. Мынандай бөбөгүңүздөрдү керек болсо буттарын, муну көчүктөрүнөн бери тиштеп эркелетип, эй деп сүйгөн учурубуз бар. А мыналарды карасаңыз, арыктыгын. Урматтуулар, биз жегенибизди сиңире албай кантип арыктасам экен деп Гербалайф бирдемкелер менен жүрөбүз. А булар кантип тирүү калсам экен деген дарт менен жүрөт. Ой, бүгүн ашказаныбыз жегенибизди сиңире албай аптекага ашказан дарысына чуркап жүргөн заманда жашап атабыз. Көбүрөөк жеп коюп, мына тамакты аралаштырып берип, көтөрүлгөн давлениебизди түшүрө албай кыйналып жашап атабыз. Башкалар кантип аман калсан деп жашап атат. Урматтуулар, айрыкча келиндер үйдө эркектин таап келген нандарын, тамактарын ысырап кылбагыла. Таап келип, таяр алып келип койгон нанын пандатып чирип аверген мусурга асып коюп атасыңар. Келиндер, шаарда жашагандар, мусур яшка асып койгон наныңды ит жок берди келип көтөрүп кете турган айыл эмес. Жөн эле ысырап болот. Алып келди ананы, келинсиң бе? Заматта кара, шундай келиндерди билем. Эри таап келди, оос дейсин башка. Тигини оос дербей, сактап алып коёт. Не кыласың? Көрүнүп кетесиң тигини. Алып келген нерсени эң тез жедирип түгөткөнгө аракет кылгыла. Үйүңө келген меймандарга коюп бергенге аракет кылгыла. Айрыкча аялдар бактылуу жашаштын эң оңой жолу күйөөңдүн тарабынан келе турган тууган уруктарыңды сыйлаганды үйрөнгүлө. Бизде азыр WhatsApp группада башка да отуруштар бар. Мен кечээ эркектерге да сабак берип атам. Урматтуу эркектер, бизде WhatsApp группада бажалар активдүү жүрөт. Кайын журт тарап эң сонун активдүү. Бир өзүң тарап өлүп калганда не үчүн өлүп калган? Анткени ал жерде келиндер ырылдашып турат, ошон үчүн өлүп калган. А биякта эжесиңдилер, бажаларга баары бир бизге мынтип отуруп өзү, кандай бажа? Эркектер эркекчерек болгула бир аз. Мен эркектердин өзүнө жараша сабак бердим, бирок келиндер ага ини таттуу болсо мине турган атың көп, аусундар таттуу болсо жей турган ашың көп дейт. Аусундар таттуу болгула. Аусундар бириң менен атаңдашпа. Не анам, не ана? Ана деле жашаса болот го, атенебиз менен. Не биз менен жашашыбыз керек? Келин, көзүңдү ач, айтпа ал сөздү. Эгерде кайнене кайнатаң сени менен жашап аткан болсо, сүйүн. Сүйүнгүлө. Келиндер күйөөгө чыга элек туруп шарт коюп атат. Кайна кайнатам менен жашабаймынбы? Жашай турган болсом тийбейм деп. Шундай заманга келдик, ачык айтайын. Кайнене кайнатам менен жашайынбы? Болсо тийбейм де. Тескерисинче. Билесиңби эмнеге? Кайнене кайната менен жашабаган келиндин үйүндө күндө уруш жаңжал. Күндө уруш жаңжал. Сыртынан карасаң бактылуудай, ичине кирип атсаң андан өткөн бактсыз жашоо жок. Тескерисинче кайненеңдин колун эне атоо деп тигин эркелеп койна кирип, энем менен жашасам жашайм болсо жашабайм дегиле. Ана ошондой шартты койгула. Бизден тескерисинче. Мурда машинаң барбы? Шулар талап коёт. Азы жок, кайне менен жашабаймынбы? Шуну талапка кошулуп калып турушуларчы момундай. Андай кылбагыз азыр. Маани бергиле буга. Өтө маани бергиле. Энем менен жашайынбы? Энеми сагындым. Энеме барам? Ана шундай болсун келиндер. Кирип кет коюна. Эмне кыласың? Кайтар дүйнө. Бүгүн эмне кылсаң эртең балаңдан кайтат. Унутпа. Эмне кылсаң балаңдан кайтат. Бардык. Оңой алтың бош келбе. Адам баканы жутатып мойнунан кармалган өтпөйм деп. Бош келбе келе оңой алтам. Тор, бош келбе. Атанын уулу деген кеп бар го. Карачай биздин оюнда. Карачы кандай сонун элек. Балдарыбыз топ ойнойт эле го. Азыр балдарыңар топту бармагы менен ойноп жүрөт монтим. Ошондой ойноп жүрөт. Биз келиндерге кандай бала жагат айтайын бе? Помпой түнч отурган бала жагат. Кутуруп чуркап аткан бала. Чуркап жөнөтүр. Ушу кутурган бала жагат. Жок, тескерисинче помпойуп жөн отурган бала оорукчан болот. Унутпагыла. Секирсин, чуркасын, деп секирсин. Кирдетсе кирдесин. Мен сен жууп атасың. Стиралка жууп атат го. Сен жууган жоксуң го. Туурабы? Кирдетсин жөн кой. Айрыкча эстегенде айтылган келиндер памперс менен баланы чоңойтуп, коомго оорукчан балдарды чоңойтуп атасыңар. Унутпагыла буну. Ошон үчүн памперске жумшаган акчаны кабат-кабат шындарды алып бергиле. Мажбурлук болуп калганда гана кийинт.
качан бир жерге уяттуу жерге конокко кирип атасың. Ошондо гана. Ошондо гана кийдир, бирок анда дагы 2 сааттан ашпасын. Биз 8 саатта чечпейбиз керек болсо. 8 саатта чечпейбиз. Эй, раз памперс керек болсо, памперстин ичине алып салып, жалаяк салып коюп, анан шук этип жана чык-чык жабыша турган жерин жабышты кийиз. Балдаң эле. Памперс кийе берген балдар дагы талтайып, мынтип башкача басып калды. Ачык айтайын. Эң жаман жери памперс менен чоңойгон балдар эртең уруксуздук, тукумсуздук балесине келип калды. Ошон үчүн сиздерге билинбейт. Сен ошол кыска мөөнөттө өзүңдүн рахатыңды ойлойсуң, бирок балдарыңдын келечегин кыйратып атасың. Сындырып атасын. Ошон үчүн келиндер бар болсо памперси жок кылыңыздар. Ал эми болочок келиндер болсо, бол келин болор замат, иншалла балалуу болосуңар, памперс алып бербейле коюң атасы деп. Мошин болсо, сүйүнсүн. Чымчыктын уясы болсо да бузулбасын. Маани бериңиздер. Бүгүн бирөөнүн үйү өрттөнүп атса, өрттөнүп аткан үйдү үйүлүп сактайбыз. Өрттөнүп атат үйдү, сактайбыз. А, пожарный, алло, алло. Үй өрттөнүп атат, сакташ керек. Бирок бирөөнүн үй бүлөсү бузулуп атса, бузулуп атты, давай, давай. Дебейбиз да. Бузулуп атса карабайбыз эч ким эмес. Тескерисинче тоюна баргандарда сүйлөгөн сөзүн угуп калатсың. Өзү тоюн деле начар көрүнгөн эле да өзү депчи. Ушундай болот атабыз. Ошондуктан урматтуулар, үй маанилүү эмес, үй бүлө маанилүү. Бага көңүл бөлүңүздөр. Бирине эл оозунда элек тутсаң ар дем гана айта берет. Илгери бир аксакал монту эшекке небересин миндирип кетип баратса бирөө көрүп кара, эшек десе эле кыйнап, өзүн өзү эшектей болуп кыйналып жүрөт. Өзү мине алып алып, бала чуркап жүрө берет да дейт экен. Десең эл ушундай экен деп өзү мине алып кетип баратса эшектей эле кыйнап өзү мине алып туруп эшектей болуп жаш баланы жетелеттирип коюп турайын. Кой эл ушундай дейт экен, эшек экөө минип алса, бул ирет көргөндөр эшек десе эле кыйнап экөө тең минип алдыр, бирөө чүпөй өгөн жок дегенде. Деп эми кой эл ушундай дейт экен, экөө тең чүп алып жетелеп барса, даяр эшеге бирөө минип албайбы жок дегенде. Айтор урматтуулар, эл оозуна элек тусаң ар дем гана айта берет. Сен өзүңө керектүүсүн кыл. Неберем мине бер балам, мен кичине басайын де, болду. Укпай эч кимди, башың ооруп басын аларга. Эл оозуна элек тутсаң ар дем гана айта берет. Чечимди өзүң чыгар. Ниет абдан маанилүү. Келин, караңыздар. Мен келиндердин эрдигине таң калам. Биз эркектер муну кыла албайбыз, ачык айтам. Аял заты абдан күчтүү дегенин себеби ушул. Семинардын башында да күчтүү аял жана күчсүз аял темасында баштаганым себеби ушул. Келин, караңыздар. Үйүнөн чыгып бараткан кезде кайын журту бара турган жерине бир эле күйөөсүн тааныйт. Башка эч кимди тааныбайт, эй. Прикин? Эч кимди тааныйт, бир эле күйөөсүн тааныйт, болду. Ана жака кетип атат, эй. Бир күнгө кетип аткан жери жок да. Бир өмүргө кетип атат. Өзүнүн үйү, бөлмөсү, тууган уругу, ата энеси бардыгын таштап ана жака бир өмүргө кетип атат. Элестетип көр. Баргандан кийин кыла турган иштери да дайын. Баланы багам, эме кылам, күйөөмө карайм, ооруган кайын жутума башканы карайм, эч сыпырам. Мунунун баарын кылам деп кетип атат мен. Давай. Элестет, эй. Идрис, давай сен кет, эме кечирип койсуң мен муну. Шуман. Бирок бул азыркы келиндер эмес, бул мурдакы келиндер болчу. Кеп ушул жерде да, проблема ушул жерде. Баатыр энелер бар бараңыздарда? Энелер, кош келдиңиздер. Баатыр энелер барбы? Have you got? No? Огуңуздар. Мен баатыр энелер, баатыр энелердин тушундачы, кээ бир тойлорду улам. Акыркы өткөргөн тоюмда бир баатыр эне чыкты, 12'ни төрөдүм деди. Өткөн бир жылы бир тойдо эме кылдым, 18'ди төрөгөн баатыр эне чыкты. Кече бир ай боло элек той апардым, бир келин үйлөнгөндөрүнө 11 жыл болуптур, 11 жылда уже 9 бала болуптур. 3 жолу катарсына негиз төрөптүр. Алардын жентек тоюн үй төрүнө алып барып бердим, кызмат кылдым. 3 жолунан катарына негиз төрөгөн, карачай. Анан муну айта турган себеби баатыр энелердин тушунда азыркыдай холодильник болгон эмес, стиральный машина болгон эмес, духовка болгон эмес, пылесос болгон эмес, аристон болгон эмес. Керек болсо отдельно кухня, ванна, душ болгон эмес. Бирок алар баатыр эне болду. Азыркы келиндердин тушунда бүт нерсе бар, бирок баатыр эне болбой атканына таң калам да. Эмне жүрөсүңөр? Давайте.
прекратить лениться деп койом. Шаардың бар. Кир жуасың, жуасың. Шпыратасың ба? Жоқ, пылесосымен тартасың, шықсың. Бол. Қамыр қылатасың? Жоқ. Даяр қамырды фрунзеседен сатып аласың. Түш баратып жатасың ба? Жоқ, даяр пелмен. Халал бе деп сұрап қойсаң да. Даяр. Ұрматтылар. Барыңызды. Анда бисмилла. Эй, тигине күйөңдүн акчасын коротуп түгөтө турган эмес, кайра төрөйүм деп жүдөтө турган болгуч. Давай, давай. Ден соолук барында төрөп төрөп алгыла. Кийин анан кийин балдарыңда бактысына барбаныңда алып жашайсың. Мына балама, эй, сенин зериктин болду, эми бияка карап келейинчи балам, туруп турайым деп. Кандай сонун. Ошондон урматтуулар, бала кезимде, жаш кезимде төрөп төрөп албаппын да деп өкүнүп отурган толтура энелер бар. Тез-тез солор менен сүйлөшүп турсаңар, силерге дем күч берет. Сан. Маанисиз иш. Убакытты короттум, өттү кетти, өмүрүмдү жоготтум. Куран окуп атып рахат албай атабыз. Куран окуп атып рахат албай калдык. Керек болсо ибадаттын үстүндө туруп толтура нерселерди ойлоп отурабыз. Шайтандын напсинин тузагында оңой эле алданып атабыз. Ошондон кичпейлик. Өз напсиңердин кулу болуп кетпештин бирден бир жолу устаттардын этегине жакын жабыш кылайын. Башка айла жок. Устаттардын этегине жабыш кыла деп атам. Дискотекага, салондорго эмес. Мусулман сулуу болсун. Чач башын карасын, жасансын, бирок күйөөсү үчүн. Сулуулугуна табынып албасын, мен сулуумун. Күзгүн алып алып, зеркало, зеркало, скажи, кто красивее в этом мире? Андай эмес. Мусулман жасансын. Аял күйөөсү үчүн жасансын. Эй, күйөөң келатат деп туруп, күйөөң үчүн санын ресторанга жасангандай, күйөөң үчүн салонго барып, пүчөскө кылып келген барбы аял? Это же сказка, извините меня. Күйөөң үчүн күйөөм келет азыр, ресторанга барып, салонун жасанып келип, кечинде эшикти ачып, келин атасы деп, кандай сонун э? Юф. Агар ошонсоңор бүгүн барыпчы. Эриң ушундай эсте, эми адашкан ошо жалып кетирет анан. Чындап айтам. Күйөөң үчүн жасан, өзгө үчүн эмес. А биз кантип атабыз? Күйөөң жумуштан келет байкыш. Жыртык, быртык, эски тамтык кетип калган халатты кийип алат. Келди эле азыр. Мен кер, кер чынбыз, мен жүрөсүң. А мен үйгө боло алат. Калготка камашың менен жүрөсүң дейди. А өзүм эрим махрамым го. Жасан анага дагы. Эй, сен ар бала болуп жүргөн үчүн күйөө сенден кеткиси келип атат. Эмне дейсиң буга? Эй, ана күйөөчү жумуштан келген күйөөң. Эмне үчүн көңүл айнытат айтайынбы? Себеби сыртта ишканада отурса, стюардессасы болсун, ана же секретаршасы болсун, башка иштеги коллектив болсун, аял заттар менен иштеп калып атат кээбирлери. Салмасбайгай кандайсыз деп жашымам эле. Ресторанга, кафеге чай ичсе чоң кыз келет дагы, официантка кыз. Салмасбай, кош келдиңиз, кандай тамак жейсиз? А мындай мындай баары күлүп атат. Ананы карап туруп эле үйгө келсе эле каякта дегенде уксо ана. Элесетей. Эми күйөөң жумуштан келсин, так атасы. Бүгүн менин үйдө момолор бар, биз момолор калбайдыкпы азыр? Кыздарым тез чайдап келе жатыр да. Ваа! Масага жашо. Азыр бүгүн сен барып ошентип койгунла, күйөөң ойлонуп отуруп тирик менден акча сурайт азырбы? Ошентип отурат. Ошондон келгиле, эй, өзгөлөр үчүн жасанууну токтоткула. Өзгөлөр үчүн боёнууну токтоткула. Күйөөң үчүн салонго барып кел. Күйөөң үчүн жасан. Күйөөң үчүн моданы ал. Күйөөң үчүн кийимиңди. Керек болсо бүтүн формаларын кара. Урматтуулар, ислам шарият жолунда бүтүн-бүтүн нерсени жазып берген. Бүтүн-бүтүн нерсени жазып берген. Ошондон келиңиздер, китеп окуйлу, илимсиз болбойлу. Бүгүнкү болуп аткан бүтүн нерсенин көйгөлөрдүн бардыгы илим албаганын айынан болуп атат. Урматтуулар, бүгүн айланаңда бомба көмүп коюлган, миналар көмүлүп койгон талада баскандай баскыла. Этият болуп, бутуңду мындай коюп көр, жарылып кетпейби анан түз бас. Ушундай сыяктуу эле коомдо этият болуп баскыла. Өтө кыйын заманда жашап атабыз, ачык айтайын. Ошон үчүн момундай заманда айрыкча аялдар, сиздерге сунуштайм. Телефон деген балекет, ушак десе, ой, ушинтип эле жатып калдык, жыйыштырып койгула үйдө. Кереги жок аялдар. Бүгүн бир үйдө жашап аткан, мурда бизди коом тарбиялайт эле.
Эй, акматтын баласынбы? Несе күн атасын? Бери бастып, кулагын кармап тур, тарбиялап коёт эле улумун. Азыр коом эмес, үйдө 100 метр квадрат үйдүн ичинде жашаган адамдарды карасаң, ата телевизор менен, апа телефон менен нарко кухняда турат, балдары компьютер, интернет менен биякта жүрөт. Бир үйдө жашаган 5 адамдын 5 түрдүү пикири, 5 түрдүү көз карашы, керек болсо 5 түрдүү диний ишеними бар. Бир үй бүлөдө. Ата мусулман, апага баарыбир бала христиан болуп кетти керек болсо. Ошондой болуп атат. Ана ошондой заманга кирип келе жатабыз. Ошон үчүн этият болгула. Этият болуп жашайлы. Келиңиздер, Facebook'а, интернет, Instagram, соцтармак, YouTube, башка эмне болбосун, балекетиңди чыгарба. Ушак кыйбатыңды чыгарба. Ата ойнаган жерде түк калат. Эгерде кире турган болсоң да жакшы нерсе жаз, болбосо кетти актан. Кирбе аяка. Эй, үйдө толтура китептер турат, окул элек. Үйдө толтура китептер. Эй, керек болсо намазыңдын жаттаган сүрөлөрүндө толтура ката бар. Ошонуңду турлап ал, бирөөнү турласаң мурун. Өзү турлап ал. Бир жерде тайзиге бардым өткөн жылы. Тайзи менен машыгып атабыз. Ошондо көнүгүүлөр бар. Ошо көнүгүүлөр жасап аткан кезде баягы отургандарда, кыймылдаганда, моолордун бардыгын моо кыймылдагандагы ооруларды сез деди. Анан бир убакта рукуга тургузуп койду. Мына ушундай рукуда турасың. Тегиз сиз моно жердеги оорулардын бардыгын сез деди. Чындап эле керек болсо моно жердеги бүтүн дененин кыймылдап атканын концентрация менен намазда да сезсе болот экен да. А көрсөбүз намазды дагы шашыш менен Алла мындай ушинтип окуп атырбыз. Ибадаттын рахатын, ибадаттын даамын да сезбей калтырбыз. Элестеткиле. Ошон үчүн келгиле. Урматтуулар, келиндер айрыкча үй бүлөнүн ажырашып атканда эркек өзүнөн өзү кетпейт. Эркек өзүнөн өзү бакырбайт. Үй бүлөлөрдүн бузулушунда эң негизгиси дагы бирөөсү эркек кыялында аялым момундай болсо экен деп ойлонот. Бирок бул ой жөнүндө аялдын кабары жок. Аял кыялында күйөөм момундай болсо экен, азы келе атып бир момундай кылса экен деп ойлонот, ал ой жөнүндө эркектин кабары жок. Бул биякта, бул биякта ойлоп жүрүшөт. Жок, оюңду айтып кой, бул оюңду айтып кой. Ошентип жашагылачы, оюңду айтып коюп жаша. Атасы бизге момундай кылсаңыз жагат да депчи. Биз эмне кылабыз? Атасы мага шуба берсеңиз жагат да деп өл. Шуба берсеңиз жагат. Ал кимге жакпасын? Бирок ана атасы деген күйөөң бечара күйпүлдөп ишип акчасын араң сени бакканга жетип атса, сен каяктан шубаны айтасың? Билем жагат бардыгына. Атасы мага эми да мындай сипчика жагат да мындай жоон чынжырынан алып бериңчи. Жагат ал. Бирок ана байкуш үй бүлөңдү араң багып атат. Сага сепчика берейин деп аракет кылат. Аны өзүнү багып чоңойткон энесин алып берилек ана. Сен аял басың менен ойлоносуңбу ушул жөнүндө? Сага алып берген буда каалайт. Бирок сен эмес, сенден да улуураак болгон. Өзүн тапкан, өзүн төрөгөн, өзүнүн энесин эле алып берилек. Сен аял катары ойлоносуңбу ушуну? Ошондон аялдар күйөөңөрдү ардактап, сыйлап жашагыла, сүйүп жашагыла. Үй бүлө биримдик менен башталат. Бир гана ынтымак менен сакталат. Болду. Ынтымак болбосо ыдырайсың, кетесиң, жок болосуң. Ынтымак. Антан ал эрежени айттым. Эртең айтам дейсиңер. 2 мүнөт дейсиңер, болду. Барсан. Алатан. Балдарыбыз балалыгын өткөрсүн. Карзай баштады, Кудайга шүгүр. Кышыбыз кыштай, эми кызыбыз кыздай болсо, болду иншалла. Балдарыңар балалыгын өткөрсүн ай. Балдарыңарга өзүңдүн түйшүгүң жөнүндө сүйлөй бербе. Эптеп акча таап кыйналып атам, сен эптеп контрактыңды төлөп атам. Сүйлөбө муну сен. Анткени сен бала кезиңде окуп атканыңда сени эптеп окутуп аткан атамдын дартын мен билбейт элем. Чындап айтайын. Мен окуш жөнүндө ойлонот элем, болду. Акча жөнүндө ойлонбойт элем. Кудай жөнүндө эле. Ата энең дагы, сен да мен да ата эне болдук. Бала муну зорго кылды, муну зор. Жок, ал бала балалыгын татыктуу жашасын. Эй, Садиктин баласы саясаттан сүйлөп отурат. Жыйнап кой саясатыңды, болду. Үйдө ойногула.
балдарыңарға қаншалы көп мейірім берсеңер, баланың мейісі осыншалық жақсы істейді. Балдар атененің сүйісіне тойбай қалса, атененің сүйісіне балдар тойбай қалса, бала чоңыр мен бүрөдөн сүйіз деп жасайды, жана батырақ сүйіліп, батыле сүйінің құрмандығына чалынып, батыле ажырашып кете береді. Бүгінгі үйбүлердің ажырашып жатқандарының көбейіп баратқан себебі, ұшыл үйленген жастар бала кезінде атененің мейіріміне сүйісіне тойбағандар. Ашық айтайын. Сүйінің қадірін білмейді бұлар. Анткен бала кезінен көрбөт да байқ, сусап-сусап, сүйінің мейірімін немекенін білбей жасады байқұстар. Осын үшін енелер, балдарыңарға мейіріміңерді бергіле, қанчалық мейірім берсең, осыншалық мейісі жақсы дейді. Осыншалық сүйгілі, еркелеткілі. Сүйгілі, балам, жаным балам, күндертіме, ей жаным десе, жақсы ерте тұрдың бұ, күндертімен жақсы ерте тұрдың бұ, шындай бір назик тоңменен сөйлесіп, балдарыңарға баладай қиялдарын жандасқа. Керек болса, кішінекей бөбектің жақсы көрген ойыншығын сындырып же жоғытып алып, ұйлап атқандағы қайғысы, чоң әлі адамдың жақсы көрген адамының өліміндегі қайғыменен барабар. Түсінді? Кішінекей ойыншығын жоғытып же сындырып, ұйлап әйлің атып қалайын, ошондай болады да бас бияққа. Емел есетіп көр, сен бияқта жақының өліп, ұйлап өледі деме, бас бияққа дейсің бе қандай боласың? Айырма жоқ. Осын үшін бала, баладай жанды, ей жанды үшін, мейлі ме, атаң айтауыз, анан бұйырса, алып берсе дағы алып береді, атаң айтам, алып береді деге. Атаң айталы че, сұранып көрелі дағы алып берсе, анда алып береді болып тұр олам. Қара че, атаның қадыры барқын, жоғырлатқыла. Бір аялым не қылды, өзінің күйесі өліп кеткенден кейін, балдары ақша сұраса, күйесінің бір кемзілін мұққа иіліп қойып, апа ақша берің десе, атаңдың кемзілінің чөнтегінен алып ал, бар екен дейді. Көрдің бе? Бала чоң ойғыча атасының кемзілінен ақша алып, бала кезінен атамның ақшасы түгін бөткенде, ай, атам бай болған екен деп атасын сүйіп жасады. Ей, өліп кеткен атаның қадырын барқын қармап жүрген апалар бар. Біз тірісін өлтіріп қоятасыз жа. Балдар ұзанан не дейді? Атам айта береді, бәрібір апамның айтқанын қыламыз деп айтады. Ойланғыла. Құрметті олар. Одан там, дастырқондың шетінде, чоғыл теле кечінде, атенемдің андағы айтқандар есімде. Қараңыз ай, барық нәрсе дастырқондың шетінде берілген. Барлық нәрсе. Енелер, дастырқондың шетіндегі чоғыл үсті жандан қыла. Ишканаңда чоғыл үш бар бі? Бар. Туған ұрық мен чоғыл үш отырыш бар бі? Бар. Барлық мен чоғыл үш бар. Бірақ үйдегі чоғыл үш жоқ өліп қалды үже. Енелер, өзіңіздің балдарыңызды жедіріп, ішіріп, кидіріп, жуындырып, ұқтаттырып тұрғызу өле қойып отырсыз болды. Тағырағы бір нянкаға айланып баратасыз. Енелер өздерінің баласына нянкаға айланып баратады. Нянка деле біреуінің баласын жедіріп, ішіріп, тұрғызады, жуындырады, айлығын алады кете береді. Ана сондай болбаңыздар. Тұрып тұр, атаң бастамайынша бастама. Апаңа өй, тұрып-тұр өзіңін алдыңан же, қишаңда ба, қарындасың шашынан тартпа, тибе, нетпе, бұтыңсын ба, жамбаштап жатпа, бүтін-бүтін тәрбия мұна жерде берілген. Бүтін тәрбия сол жерде берілген. Мектепте емес, мектепте білім беріледі. Бірінші орындағы тәрбия үйде беріледі. Осы үшін үйдегі дастырқондың шетіндегі чоғылысты қайыра жандан қыла, енелер. Енелер, бастаңыздар. Бүгіннен бастап, немедленно бастаңыздар. Ырыс алдынтымақ. Бастыруны білбеген жолды бұзат, басқаруны білбеген елді бұзат дейді. Сөзді көрдіңіз бе? Бастыруны білбеген жолды бұзат. Қызым менен, менің 3 қызым бар. Апасы менің 4 қызым бар. Менде шындай нәрсе бар. Мұны глобуста ойнай тұрған неме жерлер бар ғой. Балдарымды осы жерге апара бермеймін. Мен осыдан шығып кетемін да, нара, ноқат жолы, папан жолдарында тоулар бар. Осы жерлерге тоқтап қойдым да, жүргіле деп, то таш, бақтарды аралап шығып кетемін. Оо, ташты көрген осы жерге барып келесің. Кет, шаа, шығып кетемін. Е, жасалма нәрсенің үстінде секіргеннен гөрі, табиаттың ішінде жүрсінші. Е, жүр деймін да, мына шөпті тереді. Көпелек ұшып кетесің, жаттата қойдым. Көпелек, көпелек, алыс ұшпа көкөліп, гел-гел қой жаныма, бір қойна өзі көліп деп. Е, жаттадың ба, жаттадың. Да, жүр, жүр. Ойна, жүр. Табиат, жүр же мынандай болсын. Бір күн қыздармен де мақала айтасыз. Мен емес жас баланы деңгенінше мақала айтайын деп, мақала айтсам, ат атамның ғана қызым ақырында не де, чоң қызымның мақалын қарап қой. Жақсы адам
bergenin unutup alganın unutpayt dedi. Sözdü aran. Sözdü makalda oturup kızım boldu. Men senden jeñildim. Молодец dedim da özümçe oylanıp ketip kaldım. Makal. Jaqşı adam bergenin unutup alganın unutpayt. Jaqşı adamdar келгиле. Балдарыңарга эртең жаңы жыл келе жатат. Салют порк бирдемке белек кыла бербей китеп сатып алууга. Ал ана кече мен бардым. Букхаус деген китепкана ачылып тур ана жерде. Кирдим дагы толтура китептер сатып алдым. 2 пакет китеп алдым мен. Жеке өзүм. А бирөөнө барам мага жаңы жылга, туулган күнүңө башка деп. Билем, шарият жолунда жаңы жыл туулган күн жок. Бирок аң сезимге сиңип калган учурда торт-порт берерби жок дегенде китеп окуп, анан кийин окутуп секенсе кийин апчылып кетип бере ага. Жак, балбайт, жак, балбайт, жак, балбайт. Мон, мон, өзүңө пиргерада коюп туруп алба болду. Кирип бардагы секин сурап кел берага. Мен эме жолу коронбойм, бирок намаз окутам да болор. Астагфурла, болбойт, болбойт. Андай эмес, башыма атпа. А, эже, иншалла, бисмилла. Беш вакыт жок, бир эле вакыт окутам да, мейланда эки өз досто сүрөлө, эки вакытка өтүңүз, үч вакытка болобу? Болот иншалла. Анда сизге мен пешим намазын үйрөтөм деп. Секин секин үйрө, беш вакыт намазы, беш айда кийин карасаң, эй, мен да оронгум келди. Бисмилла, келиң сүрөңүз. Анда, а, болду битти. Эмне кыласың? Астагфурла, болбойт, тозокко кесин, болду жумеле, кетти болду. Койчу. Ислам динин жеңилдеткиле, оордотпагыла, чакыргыла, качырбагыла деди. Келгиле анда. Жеңилдет, оордотпа. Чакыр берген, да, бери кел, берген. Анан арак ичсем беле, боло берет деп койбо бирок. Болбойт. Эже, аз ичипсиң, мейли, бирок негизи болбойт. Жолу коронбосом да намаз окуп атам да, намаз окусаң боло берет. Сенден шуну сурады да. Жолу коронбосом да, бирок намаз окусаң боло берет. Боло берет. Тагыраак эмне? Ачык-чачык жүрөт экен. Намаз окуп атканда жолугунар окуп атат. Боло берет деп сурады да. Ооба, болот. Сен кайсыга жооп бере атасың? Жолу короп, ушул жерде окусаң болобу деп атат. Ошого жооп бере атасың. Сыртта ачык-чачык жүрсөм боло беребү? Жок, кызым. Бир кыз атасынан сурат. Ата, денемдин канча жерин ачык кийинейин? Атанын жообун кара. Кызым, кыяматта тозоктун отуна канча жерин күйүшүнө чыдасаң, ошончо жерин ача бер деди. Жок, ошондой. Урматтуулар, келиңиздер. Аналардын чачына айланадагы намахрам эркектер тамшанып, суктанып карап атса, сенин жолугуңдун ичиндеги чачыңа периштелер суктанып карап атат. Айырма бар. Жоңгой аларды. Бүтүн денесин чечинип чыгаса да жоңгой. Аларга теңелбе бирок. Сен Кудайыңдан калба. Бар жакшы. Бириңди бириң бул күнү укпай калган замана, телефондун ичинен чыкпай калган замана. Эдирес акындап. Улан атам. Туңгуюкта калсак да чоочубайбыз. Толкунданып бир китеп окубайбыз. Жакшы адамдар жанашып жардам кылып, колун сунса таң калып чоочулайбыз деп. Урматтуулар. Эй, жакшы адамдар жаныңа келип, кел мындай калышы чоочулап, эмнени калып атат экен, эмнени калып атат экен, түшүн жүрөбүз да. Бүгүн мени кыйнаган нерсе көчөдөгү бомуш менен бомуш, алкаш менен алкаш тил табышып кошулуп кеткен үлпөт болуп отурат аналар. Жакшы адамдар кошула албай жүрөбүз э бири-бирибиз менен. Кошулайлы болду, биргеле. Идеологиялык багытыбыздан биргеле болду. Билесиңерби? Бактылуу үйдө бактылуу үй бүлөдө. Эрдин да айтканы болбойт. Бактылуу үй бүлөдө аялдын да айтканы болбойт. Бактылуу үй бүлөдө Алланын айтканы болот. Аллана. Алла де. Бисмилла де. Сенден өткөн бактылуу адам жок. Бактылуу жашаңсыңар иншалла. Кээ бирибиз балкадай, кээ бирибиз мыктайбыз, кээ бирибиз тактадай кагылып унчукпайбыз. Илгери мык балкага арызданат экен Малатоко. Сен мени ура берип башымды оорутуп салдың дейт. Ай, то есть тактай арызданат экен мыкка. Эй, мык, сен мени тешип салдың дейт. Мык, сен мени тешип салдың десе мык айткан экен. Эй, сен менин башыма тийген соккуну билбейсин да, билгениңде мени жаман көрбөйт элең дейт. Түшүнүп алдыңбы? Андыктан ар бир адамдын өзүнүн бэкграунд аркасында толтура түйшүгү бар. Ар бир адамды өзүңдүн акылың жетишинче жаман көрө отура бербе. Жөндөн жөн жаман көрбөңүздөр. Адамдын акылы жеткен нерсени гана көрөт. Дагы да көбүрөөк акылды талап кылган нерсе мурдунун учунда болсо да көрбөйт аны.
ага акыл жетпейт. Ошондон эмне кылыңыздар, акыл жеткен нерсени гана көрөбүз. Адан ашаны көрө албайбыз эч качан. Эгер да жумуртка сырттан тийген соккудан улам сынса, анда ичиндеги жөжөгө жашоо бүтөт. Сырттан сындырып койдук да биз. Эгер да жок жумуртка ичинен сынса, анда жашоо башталат. Жөжө өзү сындырган болот. Түшүндүңөрбү? Ошондон эмне кылалы? Чоң өзгөрүүлөр ар дайым ичкериден башталат. Жаңы жашоону кааласак, өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Өз нафсыңды өзүң сындыр. Өзүң сындыр. Балдарыңыздарды урматтуулар, өзүңдү өзүң сындырып, өзүңдү өзүң тарбиялайсың. Эч ким сырттан келе турган акылды, пикирди уга бербейт. Өзүң билип алчы деп жаман көрөбүз биз. Өзүң каралы, акыл үйрөтөт мага. Кечеле жүргөн эле эмне антип? Деп ушуну жаман көрөбүз. Чын нафсы шундай экен. Бирок эмне кыл, өзүңдү өзүң сындырып, нафсыңды талкаласаң, анда бул пикирди өзүң кабыл ала бересиң. Антсе дагы бүгүн өзүбүздү өзүбүз тарбиялаш өтө кыйын. Ошондон нафсыбызга кул болуп кетпештин бир гана жолу өзүңөргө устатты карамап, этегине бекем жабышкыла. Башка жол жок уже. Досум дебегиле, досуң да сага окшош бирөө. Устаттарды кармагыла. Бир аптада бир жолу же башка болгон сабагыңарды бекем кармагыла. Урматтуу апалар, аталар, улуу муундар, университет жашооң бүткөн болсо дагы, балаңа тарбия берүү үчүн сен да бир нерсе үйрөнүп турушуң керек. Адамдын адам өзү дене менен рухтан турат. Дене тамакка тоет, рух сабакка тоет. Биз дене тойсун деп 3 маал тамактанып жүрөбүз, бирок рух тойсун деп 3 саат китеп окубайбыз керек болсо, 3 маал сабакка барган жокпуз керек болсо, эмне окуп бүткөнмүн деп университетте кыйратып койгонсо отурабыз бүгүн. Жок апалар, университетти бүткөндөн бери денебизди багып келе жатабыз, бирок рухубузду баккан жокпуз. Рухту да багыш керек сабак менен. Ошон үчүн устаттарды карманып, сабагыбызды илимибизди алалы. Илимибизди алалы. Сөз түрдө. Адам ана ушундай кылып тарбияласын өзүн. Болбосо өтө кыйын. Сүйүү кыянатка чейин болот. Сүйүү кыянат кылсаң болду, сүйүү бүтөт уже. Ал эми достук кыяматка чейин болот. Чыныгы достук ушундай. Достун түрлөрүн айтайын силерге. Бай дос карызыңды көтөрөт. Бай дос карызыңды көтөрөт. Балбан дос ташыңды, ооруңду көтөрүп берет. Тамашалуу дос көңүлүңдү көтөрөт. Бирок чыныгы дос ал табытыңды көтөрөт. Биз кайсы бирин карап атабыз? Ар бирин карап коюңуздар. Достуктун 4 түрү бар. Биринчиси тамак сыяктуу достор бар. Тамаксыз жашай албайсың, аларсыз да жашай албайсың. Ушундай достор бар. Достун экинчи түрү дары сыяктуу. Ооруганда сөз дарын издейсиң, көңүлүң чөгүп дарттанып атканда да баягыдай дарыдай досуңду издейсиң. Ошо менен дартташасың. Болбосо кыйналасың. Үчүнчүсү аба сыяктуу. Абаны көрбөйсүң, бирок дем аласың. Ушундай достор бар, күндө көрбөйсүң. Оо, айда жылда бир көрөсүң. Бирок ошол досуң менен көрсөң, бир рахат алып жырга аласың да, эй деп. Ал эми төртүнчү, алар ооруга окшош. Канчалык качсаң, ошончо жабышып келе берет сагачы. Башыңды ооруп салат эй. Алар көлөкө болот, күн батты же таппайсың аларды. Бир проблема болду, жаныңа келбейт ошолор. Айтор, дос дегенде чек аралап алгыла өзүңөргө. Карагыла, физик Ньютон ушундай бир илим алам деп өзүнүн иштөө бөлмөсүнө киргенде 3 күн чыкпай коет эле. 3 күн чыкпай коет эле. Өзүнүн илим менен болуп изденип отуруп, тамак жегенин унутуп коет эле да. Башы ооруп кеткенде анан курсагым ачтырбай деп эсине келет эле. Көрүнгөн менен достошуп жүрө бербегендин айынан, китеп окуу, илим изденүүчү менен боло бергендин айынан анын достору да аз болгон. Урматтуулар, бизде дос дегенде сөз түрдө бир партада отурган классташ деп түшүнөт экенбиз. Жок, дос болуш үчүн жашыңдын тең болушу шарт эмес. Дос болуш үчүн бир класста окушуң да шарт эмес. Дос болуш үчүн акыл, пикир, ниетиңдин, максатыңдын, багытыңдын бир жерден чыгышынын өзү достукка жетерлүү. Дос болушун түшүнөр болду. Демек жашың теңби, шуну ойлоно бербегиле. Эгер де сен жылмайсаң, жылмайыңыздар, музурай отурат, жылмайлар. Болот экенсиздер, жылмайгыла. Анан тиши жок жылмай атат, жылмайсаң
Эгер де сен жылмайсаң, анда алам жылмайат. Алам жылмайат. Жылмайалы. Өзүз жылмайып, өзүз бактылуу жашамайынча эч качан биздин жаныбыздагы башкалар жакындарыбыз бактылуу болбойт. Унутпагыла. Биз бирөөлөрдү моундай кылмаган, өзүз кыла алаш аны. Балам бакты, өзүң бактылуу бол биринчи. Анан бактылуу болот ал. Балаңа ичпе дедиң, өзүң да ичпе. Анан ал ичпейт. Чекпе дедиң, өзүң да чекпе, анан чекпейт. Ушак кыйбат сүйлөбө дедиң, өзүң да сүйлөп анда, анан сүйлөбөйт ал. Мисалы үчүн, келиңер колуңарды көтөргүлө. Келиңиздер мына сөймөйүңөрдү көрсөтөбүз, сөймөйүңөрдү. Сөймөй дейм. Ой, сөймөй, мына сөймөй. Мен карап мончуру дейм. Кудушундай да, мен балага сөймөйүңдү көтөр балам болуп турду, өзү бас бармак көтөрүп жүрө беребиз да. Тагырагы ичпегин болуп турду, өзү ичип жүрөт. Чекпегин де өзү чегип жүрөбүз. Кудушундай эле нерсе. Урматтуулар, бала бош турган эгин таласы сыяктуу. Эмнен эксең ошону аласың. Бош турган эгин таласына жүгөрүн эгип, эч качан ордуна картошка казып албайсың. Балдарыңар силер каалагандай чоңойбойт. Балдарыңар силер тарбиялагандай чоңоет. Бардыгыбыз кааласаганда бардын баласы президент болбойт беле. Демек каалаган эмес, тарбиялаган маанилүү. Ошондуктан урматтуулар, келиңиздер мен ушул жерде семинарымды токтотом. Келиңиздер, өзүбүз бактылуу жашашты үйрөнөлү. Өзүбүздү бактылуу сезип жашаганды үйрөнөлү. Күндө кечинде жатарда Кудайга шүгүр деп туруп, бүгүнкү сага карата болгон туура эмес пикирлердин баарын желкеңен өчүрүп таштап, бүгүнкү болгон сени капалгандардын баардыгын кечирип таштап, анан жатып үйрөн. Эгерде позитив менен жатсаң, эртең менен позитив менен турасың. Башыңды ортоо ойлонуп, сыгылып жатсаң, эртең менен да баш оорун кете элек болот, чөнтүп турасың. Бул турган сөз. Оорунун эң көбү 80% ой аркылуу келет. Бир адамга 40 күн жинди дей берсең, 41-чи күнү мен жиндимин деп калат. Чындап айтайын. Ошондон эмне кыласың? Ой аркылуу, бардык нерсе ой аркылуу. Мына биздин могу жерде шакырт кыздар. Эжеке. Шакырт кыздар эксперимент өткөрдү. Бир үйгө бир сууну бияка, башка бөлмөгө жанында эмес, жанында кылган экен эксперименти окшобой калыптыр. Бир үйдү бияка, бир үйгө дагы эки идишке суу куюп, мына идиштеги сууга жалаң жакшы нерселерди сүйлөп, наркы идиштеги сууга жалаң жаман нерселерди сүйлөп, эшикке алып чыгып тоңдуруп койгон экен. Мына туп-тунук тоңуп, наркы капкара болуп тоңуптур. Ишенбесеңиздер, бүгүн үйгө барып, бүгүн кылгыланды. Бир факультеттики аябай капкара болуп кетиптир, бир факультеттики анча кара болбоптур. Көрсө тигилер катуу сөгө албаган окшойтун да. Өтө жамандай албаган да бечара шакирт ко. Сен жамансың, ушул эле айтканы болсо керек деп ойлойм го. Эгер мени айттырганда барбы? Негир чыкпаса керек анын тоңгонда. Айтор урматтуулар, өзүңөрдү өзүңөр бактылуу сезмейинче эч качан өзгөлөр тагырага жаныңардагы жакыныңар бактылуу болбойт. Бактылуу сезбесеңла, жашоодон рахат алып жашашты үйрөнгүлө. Мен бактылуумун дегенден кийин. Бактылуусуздарбы? Майып адамдар бактылуумун дегенден кийин биз алтысан аман туруп бактылуумун деп айта албасак, анда бул айып болот. Ошондуктан Кудайга шүгүр деп жашагыла, мал дүйнө байлыктын артынан куубагыла. Жарым жыкат деген ыр, аялдар жаттап алыңыздар. Чарчап келсе өз күйөөсү жумуштан, аялдар бар ажылдашып урушкан, тамак берип чай берүүнүн ордуна такылдатып мээсин жешип турушкан. Башыңды ий, башчы билгин эриң де, бар өмүрдө бар жаныңча улук да, жолдошуңду жакшы тоссоң жараткан жарым жыкат соогун берет, унутпа. Ана ошондой. Жакшы тоскула иншалла. Пикириңерге көңүл бургула. Пикириңер сөзгө айланат. Сөзүңөргө көңүл бургула, сөзүңөр кыймыл аракетке айланат. Аракетиңерге көңүл бургула, аракетиңер мүнөзгө айланат, мүнөзүңөргө көңүл бургула, мүнөзүңөр тагдырыңарды түзүп коёт. Урматтуулар, пикир бардыгы пикир. Жылмайып, жакшы. Эй, уу берип атсаң да жылмайып ичип коясы деп өлтүр. Жылмай кала. Бирок жылмайып, пейил өтө маанилүү. Шундай сөз бар. Атың жаман болса сатып кутуласың. Итиң жаман болса атып кутуласың. Коңшуң жаман болса көчүп кутуласың. Аялың же күйөөң жаман болса кетип кутуласың. Бирок пейилиң жаман болса нетип кутуласың? Пейил. Көрдүңүзбү? Пейил. Мунун дагына. Антпесек болбойт.
Горбатова групп справляет деп койду го. Ал башка, ал Горбатайга айтылган. Бирок пейил жөн эмес. Пейилди да оңдосо түздө салат. Ал үчүн сөз түрдө жакшы адамдарга жанашкылар. Үй бүлөлүн сактап калуу үчүн. Үй бүлөлөр да мезгил-мезгилинен ооруп турат. Ошол ооруп аткан үй бүлөнү заматта кирип дарылап калбаса, карылык жашына жетпей өлүп калат. Үй бүлө да мезгил-мезгилинен ооруп турат, урматтуулар. Ошондон эмне кылыңыздар? Келиңиздер. Үй бүлө бекем болсун десеңиздер, анда өзүсүн жан дүйнөсү ток, пейилибизди түскармайлы, анын баары боло берет иншаалла. Байлык дүйнөнүн артынан кубаңыздар. Тапканга канагат кылып, эй, бүгүнчү кечки араба түртүп болсо да, бир пакетке 4 нан салып келсем, үй бүлөмдү багып атам, менден өткөн бактылуу адам жок. Кудайга шүгүр деп иншаалла. Баары тамагың болуп атат. Исрапкерчилик маселесинде да токтойюн. Урматтуулар. Үйүңүзгө куда келет экен, же коңшуң келет экен, же энең келет экен, же көптөн күткөн сыйлуу коноң келет экен деп дасторконду толтура жасап атабыз. Биринчиден көп исрап кылбаңыздар. Бирок мен чыныгы исрап эмне экенин айтайын. Мисал үчүн, өзүңөр үйдө отурганда бир тамак жасайсыңар болду. Бирок мейман келет экен деп эки тамак жасап атасың. Бул мейманга болгон урмат сый. Бул жерде исрап жок. Мейман келет экен деп 4 нан алып дасторконго койдуң. Өзүң отурсаң 1 нан менен отура бересиң. Бирок мейман үчүн урмат сыйдын белес. Бул жерде исрап жок азырынча. Исрап качан? Бул эми келген коноктун урмат сыйы менен жасалган дасторкон деп түшүнгүлө. Эми аялдар, исрап качан болот? Качан гана сен жасаган муну торт, салаттардын, шириндердин бардыгы меймандар кеткенден кийин жээлбей, таштандыга ташталса ушул исрап болот. Жегенге жарактуу болгон тамактарды ачытып, айнытып, таштандыга ыргытып ийип, жок кыла турган болсоңор исрап болот. Конок кеттиби, мынаны жей албайсың, көзүң жетеби, заматта кимге берейин, кое туруңуз, атасы могу жерге апарып бере калалы. Кошуна турган, өзүңдүн жаныңда турган муктаж болгон үй бүлөрдү, болсо жаныңда турган студенттердин квартирасын, жатаканаларды билип алып алгыла дагы, заматта момунда болгон учурда ошол жака жеткирип берип үйрөнгүлө. Исрап кылбагыла. Качан гана мынол жегенге жарактуу болгон тамакты жебестен жөн эле айнытып, кычытып, ыргытып берсең, ушу исрап болот. Дагы ушу нерсени айтайын, исрап темасында. Мынол жерде тамак турат, бир чыны тамак. Жарымын жеп тоюп калдың. Исрап болсун деп толук жеп коёюн деп өзүңдү зордо отуруп жейсиң го. Ал уже ден соолуктун исрабы пайда болду же. Аш казандын исрабы пайда болду же. Түшүнүп алдыңбы? Ошон үчүн аш казанды үчкө бөлүү керек эле. Биз үчкө бөлбөй койдук. Оптим занит. Түшүн. Урматтуулар, аялдар айрыкча үй бүлөдөгү ысырапкерчилик темасында көңүл буруңуздар. Аялдар, эне чоң мектеп. Аялдар, аялдар күйөөсүн кошо тарбиялап коет. Чындап айтам. Азыр эркектердин баарында апаң билет деп отурабыз биз. Чындап айтам. Апаң билет, апасы деп, апасы эмне десе шуну кылып жүрүп коесуң. Биз шуну калдык. Демек аялдар бүт нерсе менен бир колу менен бешикте, бир колу менен дүйнөнү тербеткан аялдар. Ааламдагы проблема бул аял заттагы проблемадан улам келип чыгып атат. Унутпагыла.